Эх, Сүймөнкул, мен билгенди билесиңби, бурадар, деген сөздө миң миң түркүн суроо бар. Кыялданган, аалам түргөн ойлоруң кимдер билип, кимдердеги чече алар? Лютый деген көк серекти тартаарда жүрүп калды ойго батып чоң ташта. Айылдагы кишилерди ал туурап боорду эсчү той топурда ырдап да. Күлкүм келет ошол күнгө бүгүн да, айта берсем, сүкөн бүткүс дастан да. Ырылдаган, ызырынган, жинденген турган экен байкем иттин жанында. Итим чарчап жатса, кайра коркутуп, абал ата таяк менен обдулуп, өзү дагы өңү түсүн өзгөртүп, ырылдаса кошо ырылдайт отуруп. Эх, Сүймөнкул, көк серекке даярдык кылган экен, кийин гана баамдадык. Карышкырдын кебетесин келтирген ал киного дүйнө жүзү таң калдык. Ысык Көлдүн кызгалдагы чыкканда не бир түркүн ойлор келди чынында. Өз жездеси Мамбеталы жүргөндөй Күлжан эже ал жезденин ырында. Кол ойнотуп темир тасты ырдаса, ачып жумуп көздөрүн алымдаса, Мамбеталы, Мамбеталы дептирмин өмүр жолун ал жезденин жыйнаса. Каторганын жолун басып кулак деп, түрмөлөрдө жүргөн жылдап дейт. Кайсы жолдон Күлжан менен кездешкен, басып барып сурай берчүмүн, айтчы деп. Кирип барсам, эже ысык чай куюп, колдогомуз жезде коет мурчуюп. Те өткөндөн каторгада жүргөнүн айтып кирсе, угар элем мен муюп. Чокмор ата жасап койгон домбура чертип, кээде кармап калчу колуна. Кайнатасын дайым мактап отурчу, ал кишинин усталыгы дастан да. Эр чапкан дейт комуз жасап домбура, кулак тарткан тең келе албай бирөө да, деп мактачу кайнатасын Чокморду сөзгө муюп отурчу эле Күлжан да. Эх, махабат сезим сепкен чоң ташка улуу сүйүү арнаптырсың Гүлжанга. Мамбеталы кеткен кезде фронтко кат кагазы толчу дешет ырларга. Ал жактан да штрафбатка кеткенби, кабары жок деген кабар келгенби? Батыш жакты карап күтүп, 10 жылдай күтө билиш оңой бекен дейм эми. Каторгадан күтүп 10 жыл келишин, согуштан да 10 жыл күтө билишин ырга салып, обон жазсам деп жүрдүм махабаттын терип ачуу жемишин. 10 жыл ашык фронт жактан кабар жок, турмуш куруп көргөн дешет, а бирок келгендигин уга калып, сүйгөнүн кантип анан ошол жакта токтомок? Угаар менен жөнөптүр го сызылып, колундагы үбөлүгүн ыргытып, этек жеңи желбиреген элестейт, келдиңби деп аба жара кыйкырып. Каторгадан качкандыгын айтчу эмес, балким айткан, а мен анда сөз чебес. Казактардын кең талаасын аралап келатканы мага берет бир элес. Темир тасты ырдап берген болжоомдо Мамбеталы домбураны ойното, балким башка обон ырдыр эсте жок, Сүймөнкул да уккан ырды ошондо. Жаткан жериң жайлуу болсун, бир боорум, далай жылдар бөйрөк ооруп кор болдуң. Чын дүйнөдө жүргөн урук тууганга салам дуба айтып кой деп койгонум. Кара балта ырдап турса темир тас, Мамбеталы ырдагандай угулат.